சிங்க ஹீரவாகலா தலா ஹீரவாகலா சிலர் மேக்கின் için can birgen şehit getken bizdin er azamattın atasına. Ош шаарында мамлекеттик тил күнүнүн 33 жылдыгына арналган маданий салтанат Баткен окуясында каза болгон мекендештерибизди 1 мүнөттүк эскерүү менен башталды. Кыргыз тилинде мекен үчүн жан берген баатырларды даңазалган көркөм окуулар окулуп, тил элди бириктирип турган эң негизги курал экендиги белгиленди. Иш-чарага Ош шаарынын вице-мэри Венера Рыскулова баштаган агартуу тармагынын өкүлдөрү катышты. Бала эртең үйлөнөт эле. Эртең баламдын тою болчу. Кудалар менен сыр бекиткенбиз деген сөздөр тукканда дүшман тарапка да жеттүү экен. Кыргыз элинин уал уктатпай Баткенин муңайбаган. Ошондуктан мамлекеттик тил дегенден кийин ошол тилди тили чыгып келе жаткан баладан тартып бала бакча, орто мектеп, жогорку окуу жайлар болобу, кызмат даражасында, бийлик даражасында жана күнүмдүк жашообуздун бардык чөйрөсүндө негизги байланыш катары, каражат катары колдонулушу абзел. Маданий кечеде энетилге жарыяланган бир айлык сынактын жеңүүчүлөрүнө сыйлыктар тапшырылды. Буга чейин кыргыз тилин даңазалоо жана жайылтуу максатында сабаттуу жазуу боюнча муниципалдык кызматкерлер, акын жазуучулар жана студенттер арасында илимий сынактар уюштурулган. Улутубуздун рухуна терс таасир этчү көптөгөн зыяндуу нерселерге биздин карамак каршы тура турган жалгыз бир куралыбыз бул биздин тарбиялык салттарыбыз, салтсана, каада салт, ушу ырым-жырым жөрөлгүлөрдү үйрөтө кетүү биздин милдетибиз деп эсептейбиз. Эненин мээри болгон тил, балага күч берген тил, балага сүт берген тил деп заманыбыздын залкар манасчысы Рыспай Исаковдун сөзүн бүгүнкү күнгө дал келе турган сөз деп эсептейм. Заманбап технология өнүгүп турган шартта Ош мамлекеттик университетинин 4-чү курсунун студенти Айдай кыргыз тилинде башкаруу кирген роботун иштеп чыкты. Биринчи орунду дагы багындырды. Технологиялык робот тейлөөчү кызматтарды аткаруу мүмкүнчүлүгүнө ээ болуп, кыргыз тилинде иштөө функциясы бар. Робот официант даярдап чыктык. Негизинен ошол робот официанттын кызматын аткарат жана ошол эле машинаны биз мисалы үчүн өрт өчүрүүчү жана же болбосо жарылгыч заттарды изилдөөчү сафер катары колдонсок да болот. Маалымат издесек да орус тилинде же болбосо башка тилдерде көп маалыматтар болот. Ошону биз ушул сабактан алган роботтордун түзүлүшүнү баарын кыргыз тилинде түшүндүрөт. Эгемендиктен бери мамлекеттик тилге ыраттуу саясат жүрбөй келгендигин адистер айтып келишет. Билим берүү системасында кыргыз тилин окутуу аксап, жаш жеткинчиктерге эне тилинде сүйлөө жакшырбай келе жаткандыгын жашырышпайт. Акын Улукбек Омукеев кыргыз тилинде жаш балдардын контентин көбөйтүп, социалдык тармакта эне тилди колдонууга үндөйт. Техниканы кыргызча сүйлөтүп абдан пайда алып келет да. Акылдуу үй деген бар, акылдуу буюмдар бар. Ушулардын баардыгын кыргызча сүйлөтсө болот, колдон келет. Ал үчүн бирок баары бир каражат талап кылынат, жарандардын активдүүлүгү талап кылат. Экинчиден биз жанагы тиктокерлерди, стендаперлерди, ютуберлерди, жанагы соцсеттердеги активдүү жарандарды пайдаланышыбыз керек да. Анан мисалы мына жакында биздин бир топ мисалы англис тилинде бир ролик чыгарды жаш балдар үчүн, жанагы My Name is Chicky деген миллиарддаган көрүүчү топ даярды да. Ошол эле балдарды биз пайдаланып албай атабыз да. Ошондой аниматорлорду пайдаланып албай атабыз. Быйыл мамлекеттик тилге кам көрүү үчүн билим берүү программасына өзгөртүүлөр киргизилген. Өткөн мезгилге салыштырмалуу эне тилге кызыгуу артып, бала бакчаларда, мектептерде жана мамлекеттик органдарда кыргыз тили кеңири колдонулуп келүүдө. Гүлжан Ажыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.